Kazakstan'dan prezidenti Kasım Jomart Tokayev Kırgızstan'a rasmi sapar menen geldi. Jolgushuular ülkeler ortosunda diplomatiyalık mamilelerden 30 jıldığının aldında prezident Sadır Japarov'tun çakıruusu menen ötüp jatat. Eki ülkenin prezidentleri çakan çörödö sülöşü jürgüzüp, eki taraptuu kızmattaştıktın aktualduu maselelerin gelecegin talkuulaştı. Kazakstan Respublikası menen kızmattaşuunu bekemdöö, jeke özümdün ıyık milletimde esepteymin. Bugünkü günde bizdin ölkülördün ortosunda hiç kanday aymaktık talaştar jana sayasi karama karşılıklar jok. Öz ara tüşünügö jana koldоого негизделген ар тараптуу кызматташуубуз күндөн күнгө тереңдеп жатат десек жаңылышпайбыз. Албетте түрдүү тармактарда ар кыл маселелер чыгып, аларды ар кандай деңгээлде талкуулап, биргелешип чечип жатабыз. Бул биздин бир туугандык парзыбыз, кошуналык милдетибиз. Бүгүнкү биздин жолугушуубуз эки тараптуу мамилелерибиздин абалын жыйынтыктоо үчүн гана эмес, кызматташуунун мындан аркы жолун жана келечегин аныктоо үчүн жакшы мүмкүнчүлүк түзөт деп ишеним артам. Белгилей кетсек, өлкөдө өтүп жаткан Евразия экономикалык кеңештин алкагында бир катар иш-чаралар уюштурулуп жатат. Алардын бири Кыргыз-Казак ишкерлер кеңешинин жыйыны. Кыргызстандын соода өнөр жай палатасы Казакстандын тышкы соода палатасы менен биргеликте уюштурган ишкерлер кеңешинин максаты эки өлкөнүн соода экономикалык кызматташтыгын кеңейтүү жана бекемдөө. Бизнес услышал полезные для себя вещи, что можно субсидировать процентную ставку по привлечениям в облигации. Кыргыз-Казак ишкерлер кеңешинин тең төрагасы Казминералс Бозумчак компаниясынын башкы директору Ильяс Түлекеев жакынкы жылдары Казакстан менен Кыргызстандын ортосундагы соода жүгүртүүнүн көлөмүн 2 миллиард долларга жеткирүү тапшырмасын мамлекет башчылары бергенин баса белгилеп төмөндөгүлөргө токтолду. Задача прерывая основная это вывести отношения наши казахско-кыргызские отношения на новый, более качественный, значит, уровень. Вот, потому что на самом деле у нас очень многого, у нас очень много связывает, у нас практически единый менталитет, у нас общие, скажем так, границы, когда мы являемся двумя самыми близкими, самыми братскими народами. И поэтому нам сейчас нужно просто-напросто, я считаю, сделать перезагрузку наших взаимоотношений и уже с чистого листа начать двигаться, значит, по направлению. На сегодняшний день товарооборот между нашими странами составляет порядка миллиарда долларов. И было поручение двух президентов о том, чтобы товарооборот между нашими странами увеличить в два раза. Кыргыз-Казак кызматташтыгы кандай темп менен өнүгүп келе жатат деген суроого Жогорку Кеңештин депутаты Дастан Жумабеков жооп берип, эң башкысы эки өлкө ортосундагы жүгөткөрүү маселесин чечүү керектигин баса белгиледи. Анын айтымында Кыргызстан менен Казакстан жаңы келишимдерди түзүү менен өнөктөштүк мамилелерди жакшыртуусу керек. Канча кылымдардан бери биз бир тууган эл экенибизди далилдеп келебиз. Бул тараптан эми эч көйгөй маселе жок. Эл өзү билет биз бир тууган эл экенибизди. Эми эң негизгиси бул экономикалык карым-катнашты дагы күчөтүү, анан шарттарды жеңилдетүү, товар жүгүртүү иретиндеги, анан инвесторлорго жакшы шарт түз берүү иретиндеги келишимдер карылат деген ойдомун. Эки мамлекет саясий экономикалык алакалардан тышкары маданий гуманитардык кызматташтыкты бекемдөөнүн аракетинде. Кыргыз-Казак маданиятын даңазалаган бир катар иштер аткарылган. Алсак, Алыкул Осмонов атындагы улуттук китепканада Абай атындагы Кыргыз-Казак маданий борбору ачылган. 2020 жылы 11 декабрда ушул Кыргыз-Казак Абай маданий борбору ачылды. Бул Кыргызстан менен Казакстандын негизги максаты үрп-адатты, тарыхты, маданиятты, искусствосун элдерге кеңири таанышуу, даңазалоо, даңктоо. Кыргыз-Казак маданиятын даңазалаган борбордун ачылышына Кыргыз Республикасындагы Казакстан Республикасынын элчилиги жана Кыргызстандагы казактардын ассоциациясы Казминералс Бозумчак компаниясы салым кошкон. Белгилей кетсек, Кыргызстан менен Казакстандын ортосундагы дипломатиялык мамилелер 1992 жылдын 15 октябрында түзүлгөн. Эгемендүүлүк жылдарында эки мамлекет бир нече келишимдерге кол коюшкан. Алардын ичинен эң маанилүүсү түбөлүк достук келишими жана 2003 жылдын 25 декабрындагы союздаштык мамилелер жөнүндө келишим. Бүгүн дагы Кыргызстан менен Казакстандын ортосунда онго жакын документке кол коюлду.